Жакшы, рахмат. Колуңду кезебегин, колуңду сындырып коем, колуңду сындырып коем. Мени пиширип жегиле колуңардан келсе. Мен өзүм жөнүндө сүйлөгөн жокмун. Мени эл шайлаган. Кандай шайланганымы элдин баардыгы билет. Пиширип жегиле, сиз эмне, кекиликсизби? Болду, болду, токтоткула, токтоткула сөздү. Азыр бир айдан кийин өчөшкөндөй болуп эмне майдаланып атасыз? Кабинеттен кууп чыктыңыз. УКМКнын биякта ар бирөөсүнө, мына биякта отурган депутаттар сүйлөй албай да калышты. Баары айтып атат. Кечээ бүт кыдырып чыктым каршы бергендерди. Сизге жакпагандын баарын кууп, атып эле салбайсыздарбы? Жыргалбековна, дагы бир жолу айтайын сизге: сизди мен көргөн да жокмун, сүйлөшкөн да жокмун, уккан да жокмун, билген да жокмун и эч кандай сиз менен байланышым жок. Бул бир. Ким менен байланышыңыз болсо, ошого таарынам. Так, эч кандай мамлекетте канча президент бар экенин билбесеңиз, анда уят эмеспи сизге? Освободись, у тебя будут проблемы. Понял? 24 года ты Кыргызстан обманывал. Хирург, я с Акрамом работал, он не достоин иметь, назвать какого-то отделения, не только больницы, отделения. Почему он не достоин? Он лопух. Через 3 часа приду. Если ты здесь будешь, у тебя будут проблемы. Зубы посчитаю тебе по одному. Назначьте главврачом четвертой больницы кого-нибудь. Я сегодня же приказываю. Мне назначить если. Таластык эместерди. Алдак аферист. Алда таластык. Президент келбей. Плюс еще, Эдиль мырза, сейчас они операцию прерывают здесь. Комиссия түзүлөт. Сиз ФОМСтун жетекчисизби? Барыңыз, ордуңуздан туруңуз да чыгып кетиңиз. Сизге окшогон менен сүйлөшпөйбүз биз. Туруңуз ордуңуздан. Министрдин алдында кыйкырып атасыз отуруп алып. Причем тут ФОМС деп? Кыйкырган жокмун мен. Кыйкырып атасыз. Ай, бул ким? Бул жигит ким бул? Ай, сен эмне өпкөңү каккалайсың? Ай, нормально сүйлө. Ай, эмне кыйкырасың сен? Ай? Мен ошо Өпкөң басып сүйлө бир аз. Матрезеров боюнча. Сага окшогон өпкөлөрдүн далайын көргөнмүн мен. Эй, өпкөң кагып коем. Анан, иним, мен сага предупреждаю, сен андай күпүлдөбө, башка жерде күпүлдө. Бул Жогорку Кеңеш. Эл өзүңү сыйлабасаң, бизди сыйла. Сыйлагың келбесе, сыйлатып алам. Булар сыйлатпаса, мен сени сыйлатам сөзсүз. Бул жакта деле тамак ичкендерди сурап тарттык да, наркы жактанчы. Анан сиздерден деле уруксат сурадык. Элдин алдында биз өзүбүздүн жумушубузду.